укмк тарабынан жүргүзүлүп жаткан ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө талас облусунун бакай ата райондук сотунун судьясы тарабынан жыйырма беш миң сом өлчөмүндө пара талап кылуу фактысы аныкталды аталган судья жабырлануучудан мурда беш миң сом өлчөмүндө акчалай сыйлык алып кийин ушул жылдын март айында сот отурумунун катчысы аркылуу белгиленген сумманын бир бөлүгү он миң сом өлчөмүндө акча каражатын айдоо жерлерин бөлүштүрүү боюнча каралып жаткан жарандык иш боюнча оң чечим чыгаруу үчүн алганы анык алдыаталган райондук соттун судьясынын кылмыштуу аракетине бөгөт коюу жана документтештирүү максатында бул факт башкы прокуратура тарабынан кылмыш жаза кодексинин үч жүз кырк үчүнчү опузалап пара алуу беренеси боюнча каралган кылмыштын негизинде кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталган он алтынчы апрелде бакай ата райондук сотунун судьясы акчалай сыйлыктын калган суммасын алуу учурунда кармалды азыркы учурда козголгон кылмыш ишинин алкагында тиешелүү ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө